7 iyun күнү Каракол шаарынын бүтүрүүчүлөрүнө багытталган форум өткөрүлдү. Келечек форумунда туура кесип таңдоо максатында спикерлер өзүлөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүштү. Бул келечек платформасы бир гана билим берүү менен чектелбестен, бул массалык спорт, буга чейин массалык спорт боюнча, футбол боюнча, башка иш-чаралар боюнча да аябай көп иш-чаралар өттү. Анан биз жакында именно ушул жаштар үчүн стартаптарды, бизнес проекттерди деги эле жаш ишкерлер үчүн дагы бир иш-чараларыбызды буюрса жакында көп болосуздар. Бирок бүгүнкү иш-чаранын бирден бир эң негизги максаты ушул бүтүрүүчүлөрдү туура кесип тандаса. Иш-чарага спикер катарында көптөгөн мыкты адистер келди. Алардын бири IT технологиялар жана эмгек рыногу аттуу тема менен Sigma Soft IT компаниясынын директору Медер Кутбидин уулу келип, өз билими менен бөлүшүп кетти. Ар бир кесип ардактуу деп коет эмес, ар бир кесиптен өзүнүн профессионалдары келип, өзүнүн баштан өткөн тажрыйбалары менен бөлүшүп, окуучулардын кесип тандоодо жеңилдиктер болсун, туура болсун, кайсыл тармакта эмне иш кылаарын жакшыраак билсин деген максатта ушундай иштер өтүп жатат. Буюрса, мындай иш-чаралар дагы көп болот деген үмүттөмүн. Иш-чара буга чейин Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясат министринин орун басары Союзбек Надырбековдун демилгеси менен Баткен, Ош, Жалал-Абад облустарында өткөрүлүп, 7 iyun күнү Каракол шаарынын мэри Эрмат Жумаевдин колдоосу менен өткөрүлсө, уюштуруу иштерине Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, Аскар Салымбеков университет жана Каракол шаарынын билим берүү бөлүмү уюштуруу иштерине көмөк көрсөтүштү. Кандайдыр бир адам өзүн өнүктүрөм десе, анда кайсы университет болбосун тапшырып, жеке эле университетте окуй бербестен коомчулукка аралашып, мисалы волонтер болобу, же болбосо бир иш-чараларга катышабы, өзүн өнүктүрүш керек деген эсептейм. Иш-чарага 750 кишиден ашык жарандар катышып, Ысык Көл облусунун профессионалдык кесиптик лицейлеринин Касым Тыныстанов атындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинин жана башка колледж окуу жайларынын жарманкеси өткөрүлдү. Жана ошондой эле спикерлер жана окуучулар арасында суроо жооп жүрүп, ар кандай оюндар ойнотулуп, белектер берилди. Акжол Исламова, телерадиокомпания «Волна Исыкуля». Бул форумдун негизги максаты ушул жаштар өзүнүн келечегинде туура кесипти тандап алса, анан биздин убакта андай мүмкүнчүлүктөр болгон эмес да. Окуучулар каяка бараарын билбегендер бар, кандай кесиптин ээси болору, анан өздөрүнүн каалоолору боюнча кандай окуу жайлар бар экенин билишпейт да. Анан ушул иш-чаранын натыйжасында ушул кандай окуулар бар, кайда барса болот, ошолор боюнча көбүрөөк кененирээк маалыматтарды алып жатышат. Негизи мен школа экинчи мугалим болгум келет, начальник класска мугалим болуп ойлонуп жүргөм, далилдеп мугалим болоюн деп чечтим. Жаштар ушул Z мууну бизге келип атат. Башка айтканда азыр ааламдашуунун, маалымат алмашуунун ылдамдыгы тез өнүгүп атат. Ошол кадамга биз дагы ыктай басып, биз дагы ушул балдарга жакшы билим берүүгө толук шартыбыз бар деп, ошол биз өзүбүздүн көргөзмөбүздү бияка алып келип көргөзүп, балдарга ошол кесип тандоого жардам ирети катарында ошо иш-чарага катышып отурабыз. Бизде ушу Үрү академиябызды окушу абдан жакшы деп ойлойм. Себеп деген азыркы учурда мектептердин арасынын ичинде көп укуктар бузулуп атат. Окуучулардыкы дагы, мугалимдердин укуктары да бузулуп атат. Ушунун баары биз окуп, ушунун баарын карап, оңтогонго чоң аракеттерди салабыз. Мындай иш-чаралар региондордо, аймактарда көп болуп турса аябай жакшы болмок. Себеп дегенде окуучуларга дагы көбүрөөк маалымат менен бөлүшүп, алардын туура кесип тандоого жардам берсек деп ошол тилек менен айланып жүрөбүз. Ушу Жапандан алган тажрыйбам, билимими мен өзү аманат деп түшүнүп, ошо Кыргыз Республикасында 40 райондун баарын кыдырып чыктым. Мындайча айтканда, тырмакчада илимий дабаат кылып жүрөм. Инглиз тилин билиш керек, эмоционалдык интеллект дегенди билишибиз керек, критикалык ой жүгүртүү деген эмне экенин билишибиз керек деген сыяктуу бир нече касиеттерге токтолуп кетип атам. Ысык Көл районунун Кудурга айылындагы USAID тарабынан уюшулган жигердүү жарандар долбоорунун алкагында жергиликтүү тургундарга акысыз жардам көрсөтүлүүдө.
Бул акция 16 майдан 3 июнга чейин Түп же Төгүз Ак Суу райондорунда жигердүү жарандар долбоору жана Юстиция министрлиги менен биргеликте өтүп жатат. Жарандык союз коомдук бирикмеси FCI 360 деген уюм менен шериктештикте жигердүү жаран USAID проектисин иш жүзүнө ашырып атат бүгүнкү күндө. Бул адилет сот системасына мүмкүнчүлүк алуу боюнча биз бекер юридикалык акысыз юридикалык жардамды уюштурдук. Ушул Ысык Көл областы, Чүй областы, Талас анан Нарын областтарында. Жарандар көбүнчө кайрылган темалар: жер, турак жай жана башка кыймылсыз мүлктү каттоо, үй бүлөлүк талаштарды чечүү, сотторго жана укук коргоо органдарына кайрылууларды даярдоо, мурас боюнча талаш тартыштар, юридикалык жана башка документтерди алуу. Долбоор USAID тарабынан каржыланып, азыркы учурда укуктук акысыз жардам берүү иши жүрүп жатат. Акциянын маанилүү бөлүгү бул мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзамдын алкагында акысыз укуктук жардам алуу мүмкүнчүлүгү тууралуу калкты маалымдоо. Мындан тышкары, жарандарда өз укуктарын ишке ашыруу жана коргоо көндүмдөрүн калыптандырууга түрткү берери күтүлүүдө. Телерадио компания «Волна Ысык Көль», Мурзалиева, Чолпон. Балыкчы шаарындагы Балыкчы аймактык ветеринария лабораториясы бүткүл дүйнөлүк Азия өнүктүрүү банкынын каржылоосунун негизинде 25 миллион сомдук каражатка курулуп, 160 000 доллардык ветеринардык эң жаңы үлгүдөгү технологиялык лаборатория жабдуулары менен камсыздалган. 2017 жылы Евразиялык экономикалык союздун долбоордук курулушу башталып, 2019 жылы лаборатория курулушу аяктап пайдаланууга берилген. Лабораторияны курууда Ысык Көлдүн курорттук рекреациялык экологиялык абалы эске алынып, Балыкчы шаарынын өнөр жайлар жайгашкан аймагына курулган. Балыкчы аймактык ветеринардык лабораториянын жетекчиси болуп, ветеринария илимдеринин доктору, Кыргыз Республикасынын айыл чарбасына эмгек сиңирген кызматкер Марат Мусакунов эмгектенип келет. Лабораторияда 4 бөлүм бар. Бул бактериология бөлүмү, серология бөлүмү, паразитология бөлүмү жана токсикология, ветсанэкспертиза бөлүмдөрү иштейт. Эң негизги максат болуп биздин ошол Ысык Көл облусунда жугуштуу ооруларды болтурбоо, тез аранын ичинде оперативдүү түрдө диагнозун коюу. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, акыркы жылдары чек аралык инфекциялар көбөйүп кетти. Ал инфекциялар көбүнчө малдан, жаныбарлардан адамга жуга турган жугуштуу оорулар болуп атат. Мисалга алсак, куш тумоосу, чочко тумоосу, азыркы болуп аткан тажы вирусу, коронавирус, ошолордун баары мал жандыктан адамга өтүп, пандемия, панзоотияга алып келип, абдан чоң чыгашага келтирди. Аймактардан алынып келинген текшерүүгө тийиштүү продуктулар лабораториялык анализдерден өткөрүлүп, продуктунун тазалыгы жана сапаттыгы аныкталат. Малдын каныдагы лабораториялык текшерүүлөрдөн өткөрүлүп, канын составы боюнча анализдер чыгарылат. Лабораториялык жабдуулар мал кандай ылаң менен ооруп аткандыгын, кандай жуккандыгын жана аны кантип дарылоого болоорун дагы ветеринардык аппаратура аныктап, так диагнозун коюп берет. Ошонун негизинде тигил же бул ылаңдаган малга карата ветеринардык дарылоо профилактикалык иштери жетекчиликке алынат. Лаборатория бул деген айыл чарбанын, ветеринариянын, медицинанын, биологиянын, экологиянын көзү деп айтсак болот. Качан гана лаборатория туура жыйынтык, туура диагноз койгондо, анан калган комплекстүү иш-чаралардын баарын эффективдүү жүргүзүүгө болот деп айтсак болот. Эттин, сүттүн сапатын текшергенге толук бизде мүмкүнчүлүк бар. Толук изилдейбиз. Ошол Ысык Көл облусунда өндүрүлүп аткан эт, сүт, балык, бал жана башка сүт азыктарын зыянсыздыгын аныктоо үчүн текшерүүлөр жүргүзүлөт.
тазаланган дистилленген суулар менен малдын мүчөлөрүн жууп же ылаңдаган малды союп андагы микробторду табуу ветеринардык аппаратуралардын жардамы менен оңой эле аныкталат. ПЦР аркылуу дагы вет жардамдар көрсөтүлүп, ылаңдаган малды дарылоонун жолу атайын аппарат менен көрсөтүп турат. Биз азыр бул ИФА иммуноферменттик анализ деп коет. Биз бруцеллезга карата текшерип атабыз. Анткени бизге жана вакцинация штаммы 19 жүрүп аткандыгына байланыштуу кээ бир вет врачтар вакцинация жүргөнүн же жүрбөй калгандарын айырмалай албай калганда, ошол себептен биз бияктан бруцеллезбу же бруцеллез штаммы 19 сайты ошону аныктап беребиз да. Бир күндө результатын бере алабыз. 3-июнда Бишкек шаарынын Айыл чарба министрлигинин алдындагы ветеринардык департаменттин адистери жана Азия өнүктүрүү банктын өкүлдөрү аймактык лабораторияда болушуп, долбоордун алкагында иштер менен таанышып, жана окуу семинар өтүшүп, сүт азыгы жана анын сапаты, өндүрүү багытында маселелерди талкуулашты. I'm very happy to visit this laboratory. Дүйнөлүк банктын сүт өнөр жайын өнүктүрүү долбоору тарабынан колдоого алынган бул лабораторияга баруу кубанычтуу болду. Долбоорду каржылоонун алкагында сатылып алынган жабдуулар азыр абдан жакшы колдонулуп жатканы абдан жагымдуу болду. Биз ошондой эле көрсөтүлгөн кызматтардын бул жогорку деңгээлдеги дыйкандардын жана бүткүл аймактын тургундарына жыргалчылыгына да таасир тийгизет деп ишенебиз. Айыл чарба министрлиги менен биргеликте иш алып баруу жана бул өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошуу Дүйнөлүк банкка чоң сыймык. Пандемия убагында ветеринария ПЦРлери калктын кызматына да коюлган. Өтө так аныктамаларды берүүчү диагностикалык лаборатория Ысык көл областында жок. Ошондуктан аталган лабораториянын адистери тарабынан аныкталып берилген так диагноз менен малды дарылоонун сунуштамалары аркылуу аймактарда ылаңдаган малдарды дарылоо маселеси оңой эле чечилип жана дарыланып келет. Жасалма уруктандыруу программасын аткардык. Ошо Ысык көл областында 8000 уй жасалма уруктандыруу программасына кирип, анан азыркы мезгилде биз 5000 музоо өстүрүп чыктык. Жаңы жакшы улучшенный порода болуп чыккан музоолор 4 жыл болот бул фаза. Биринчи фазаны абдан мындай жакшы результаттарга жеткендиктер үчүн биз Дүйнөлүк банк дагы 17 миллион доллар бөлүп атат. Анан ошол проект жаңы областтарды дагы кошуп атат. Нарын менен Талас област. Ошондо 3 област менен иштейбиз. Медицина элдин ден соолугун дарылап кам көрсө, ветеринария мал жандын жаратылышындагы экологиялык тазалыгы үчүн кам көрөт. Себеби ылаңдаган мал оттоп кеткен жерден башка малга дарт жугушу кооптуу. Багдөлөт Искендеров, Волна Ысык көл телерадио компаниясы.